Assalamu alaikum, Машина Кейч каналының көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Бишкек шаарында Риом Уна базарынан видео тартууну улантуудабыз. 28 апрель 2024 жыл, апта күнгө жекшемби. Мына видеодон байкаганыңыздардай, Sprinter, Mercedes-Benz Sprinter катарда турабыз. Бул жакта аябай көп экен, чоң катар бар. Анан мынакей жолдор да жакшы, асфальтталган. Негизгиси мага кызыгып калдым менчи. Бортовой самосвал, дубль кабина экен. Нарашкасы да коюлган. Ишке даяр Sprinter. Так, 2004 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2. Тилекке каршы баасын жазып алыптыр. Азыр эшик ачык турат. Эси бар экен, көрөлү. Ушундай Sprinter дубль кабина менен овалда жакшы чындыгында. Так, эсим байланыш номерин Нозекиде айтып коеюн. 700 06 32 окшойт. Үстүнөн боеп жазып коюптур. Так, бул жакта эвакуатор Sprinter 2004 жылы чыгарылган. 3.2 CDI $12.000 ушул. Так, бул жакта дагы бир Sprinter. Жүргүнчү ташуучу. Маркасын жакындап көрсөтүп коелу. 2008 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, $26.000. Дагы ушунун жанында бул дагы жаңы алып келинген Франциянын номери. Бул жүк ташуучу 2019 2.2 $25.000. Бул Rex Кыргызстан номери коюлган. 4 дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлор жакшы абалда. Жүк ташуучу 2015 2.2 $19.000. Эмнеси жакшы караңыздар, мындай чынында бардык эле баасы жазылып турат. Катарынан көрсөтүп кетип атам сиздерге. 2019 жылы чыгарылган бул Sprinter 907 модель. 2.7 дизель $26.000. Да жүк ташуучу. Да бир самосвал Sprinter 416 модель болуш керек. Бортовой. Кош дөңгөлөктүү. 416 экен. 2005 2.7 Германиядан жаңы алып келинген. Баасы $15.400. Жүрө берели. Бул жерде мага кызык эвакуатор болуп кетеби. Ушундай тележкасы менен кош экен. Шуну көрсөтүп болчу. Так, эвакуатор 2004 прицебі менен $15.500. Алмашуу жолдору дагы бар. Кийинки Sprinter. Бул дагы ошо оформление болуп эле окшойт. 2000 жылын жазбаптыр. 412 модельде кош дөңгөлөктүү $14.900. Дубль кабина, бортовой. Ушундай. Дагы Sprinter
Бұл да дубль кабина бортовой. Бирок кош дөңгөлөктүү эмес. 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, $12.000. Дельфин, дубль кабина, самосвал бортовой. Қараңыздар. Маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2007 2.2. Басы тилекке каршы жазылбаптар. Спринтер 400 так 316 модель болса керек адашпасак. 2003 2.2 $10.000. Муну караңыздар, мынандай жол тандабаска окшоп көрүнүп калыптыр. Спринтер Дельфин. Үстүндө багажниги бар, мындай прожекторларда. Защитный дугасында караңыздар. Ошондой атайын кандай десем, охотага чыкканга, неме кылганга ыңгайлуу окшойт. 2009 2.2 $32.222 баасы. Дельфин жүк ташуучу кош дөңгөлөктүү 2008 2.2 $14.500. 211 модельде спринтер 2000 жылы чыгарылган жүк ташуучу 2.2 Германиядан жаңы алып келинген $11.500. Так. Рексти көрсөтөйүн. Жүк ташуучу 2017 2.2. Так, баасы $18.500. Да, жүрөр эле. Жакта карап, бул спринтер. Грузопассажир окшойт. Капталынан защита бар. 2004 2.7 315.000 километр чуркаган коробка автомат. $13.900. Спринтер. Бул спринтер. Жүк ташуучу 2004 314 модель. Тез арада сатылат. $11.500. Машина кейджи. 316 модель деп атат. Ошо 314 дегенге окшобой калды. Так, анан спринтер Дельфин эвакуатор дубль кабина. Жаңы алып келинген. Баасын жазбаптыр. 2009 2.2. Бул да жаңы алып келген окшойт. Спринтер Дельфин. Люгу бар. $2007 2.2.
Бул жактагылар эмнегедир бааларын жазышпай атат. Bunun baası жазылып турат. 2003-22 413 модель. 12.000 доллар ушул. Бул спринтер дубль кабинанын деле көрүнүшү жакшы. Самосвал эмес бекен. Самосвал эмес экен. Салону таза. Мына түсү башкача экен. Сейрек кездешет да. Көбүнчөсү ак, мындай жашыл болуп калат. Бунун көгүш болуп башкача көрүнөт экен чындыгында. 2000-жылы чыгарылган 2.2 13.200 доллар. Ушул. Спринтерлер көп толтура тартып берсең деле 1 сааттан ашык тартып бергидейсиң. Биз кийинки видеолорубузга дагы тартып алышыбыз керек башка унааларды. Ошондуктан убакыт бир аз чектелүү болуп атат. Акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эми лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Каналга жазылуу электер подписаться баскычын басып жазылып, ушундай керектүү пайдалуу маалыматтардан кабардар болуп туруңуздар.